Ушул үйдө болгон өртчү, мына подвалында булар калып кетишкен да. Болуп баягы 600-700 градустун болуп, мына шыбактан эчтеке көрүнгөн эмес. Бул мындай 10 адырдагы мындай үйдө үлүш болгон үй экен. Ошо жалпысынан апасы төрт беш баласы менен жаш балдар экен. Эң чоң баласы 15 жашта экен. Эки уул, үч кыз деп айтылууда пока. Азыр ички иштер башкармалыгынын тергөө тобун чакырдык, ошого биз жаңы сиздерге кирбедик. Мына жагында биринчи кабатында, то есть мына жагында жашаган эмес экен да мурдачы. Бул мурда кичине ремонттолуп аткан үй экен. Мына жаш баласы ток жаккан дейт да, мындай кылып ишеген.